Кар жаганы көмүр сатуучу жайларда кардар көбөйдү. Тынымсыз баасын сурап алуунун жетишинче жүктөп кетип аткандарын сатуучулардын колу бошобойт. Абдрахман Сартбаев да көмүр алуу үчүн келген. Бирок ал керектүү өлчөмдө көмүр ала алган жок. Жылда 5-6 тонна көмүр түшүрсө, азыр анын 3 тоннасын гана алды. Себеп былтыр ал бир кап көмүрдү 150 сомдон алса, быйыл 180 сомго чыккан. Былтыр ушул каптарды 150 сомдон алганбыз, быйыл 180 сомдон алтабыз. Кымбат. Кымбаттыгына байланыштуу. Кышка балким жетпей калышы мүмкүн. Эми кышында аябай эле жетпей кетип атса, эми азыраак алып турабыз. Үнөмдөгөнгө аракет кылабыз. Көмүр кымбат экен, улум. Үшүдүк, көмүр албасак болбойт, мешөктөн. Анан мынандай жөндө алсак, мынандай майдасы көп чыгабы деп, ушуларды мешөк менен алып атабыз да. Мешөктөп алганыбызда баягы тоннага караганда аз чыгат экен. Ал эми кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын жетекчиси болсо, көмүр баасы салыштырмалуу арзан дейт. Анткени быйыл көмүр өндүрүүчү жеке ишканалар иштеп баштаган. Ошондой эле күз кыш мезгилдерине карата көмүр өлкөнүн бардык аймагына тегиз жетип, сапаты да жогору деп кошумчалады. Көмүр сапаты абдан жакшы быйыл. Көмүр болот, толугунан эч бир эме жок, 100% дайынбыз. Бардык аймагына түштүк жергесинен айта кетсек, бүгүнкү күндө 575 миң тонна өндүрүлдү. Бүгүн сатылды ал көмүр, мына жана айтып кеткендей эле ал эми дагы деле өндүрүлүп атат. Монополияны жөнгө салуу агенттигинин койгон баасы боюнча кара кече көмүрүнүн тоннасы 1200-1300 сомдон бааланууда. Ал эми Бишкек шаарында жолго кеткен чыгым кошулуп эсептелгенде жеке компанияларда 3800 сомдон сатылууда. Былтыр 2014-тө бир баа көтөрүлгөн экен, ал эми быйыл баа ылдыйрылап атат. Мына эмненин себебинен себеп дегенде көп көмүрканалар иштебей турду эле. Быйылдан баштап ошол көмүр өндүрүүчүлөр иштеп жанданып, ушул быйыл жана айтып кеткендей эле ушул эле ТЭЦке поставкабыз 12 компания кылып атат бүгүнкү күндө. Ошол 12 компания бүгүнкү күндө толук иштеп атат. Кыргыз көмүр ишканасы октябрда 943 миң тонна кара алтын камдаган. Бишкек жылуулук борборуна болсо сентябрда 54 миң тонна көмүр түшүрүлгөн. Гүлнара Касымбекова, Перизада Дүйшөнкулова, Тимур Судагалиев, Коомдук 1 канал.